Салам, урматтуу достор! Өзүн өзү өнүктүрүү боюнча акысыз онлайн тренинг. Сиздер буга чейин биздин өзүн өзү өнүктүрүү боюнча онлайн тренингтерибизди көргөн болушуңуздар керек. Мен Аладдин Исламидинов, «Өнүк, өс, өкүнбө» аттуу китептин автору, сиздерге ушул китеп боюнча онлайн тренинг өтмөкчүмүн. Тренинг Кыргызстандын сааты боюнча жекшемби күнү саат 10дон 12ге чейин уланат. Урматтуу достор, сиздер дүйнөнүн кайсыл жеринде болбоңуздар, биздин сабагыбызга Zoom программасы аркылуу катыша аласыздар. Ал үчүн бизге алдын ала бул WhatsApp номерге, WhatsApp группага катталып коюңуздар. Көптөгөн пайдаларды аласыздар. Убакыт өтө берсе, бирок сиз өзүңүздүн үстүңүздөн иштебесеңиз, убакыт өтө берсе, бирок сиз өзүңүздү өзүңүз өнүктүрбөсөңүз, убакыт өтө берсе, сиздин акылыңыз, билимиңиз көбөйбөй турган болсо, убакыт өтө берсе, сиз жанагы бойдон эле, мурдакы эски бойдон эле калып кете жаткан болсоңуз, бул аябай өкүнүчтүү жана сиз уткурудасыз. Өзүн өзү өнүктүрүү боюнча биздин онлайн тренингибизге сөзсүз катышыңыздар. Анда эмесе, тренингден көрүшкөнгө чейин, урматтуу достор.